Көзмөгөз жолугуп көйгөйдү айтсам угабы? Министрлер кайрылгандарды кандай кабыл алууда? Бир жыл болду. Бир жыл. Кир албайм. Такыр. Эмнеге? Тияка бар, бул кабинетке бар да эле өзүнчө эле мындай булардын обслуживаниялары эмне деген обслуживание экенин билбейм. Үйүнө кетпей үмүтүн үзбөй күткөндөр бар. Аяд элдер жыйналып турат, арызданып атышат, министрге кире албай жүрөбүз, киребиз, качан киребиз дешип. Президенттин администрациясынын контролдоо башкармалыгы бул ирет коомдук кабылдамаларды текшерип, жетекчилердин эл менен иштөөдөгү аракеттерине байкоо жүргүздү. Мына азыр саатын, графигин такта мүнүлгөн. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги буга чейин күтүүсүз текшерилип, кемчиликтер табылган экен. Мекеме аларды жоюп, коомдук кабылдаманы толук талапка ылайык келтирген. Жарандардын кайрылуулары менен иштей турган атайын адиси отурат. Келгендер министрликтин жетекчилери менен жолугушканга чейин атайын бөлмөгө жайгаштырылат. Күндө көп эле адамдар кайрылат. Негизи бизге анан көбүнчөсү маданият эмеси боюнча тармагында анан жер мунапысы боюнча да биздикилер тарыхый маданий мурастар жок деген эме бизден берилгендиктен азыр ошондой кайрылуу да болгон. Анан эми картиналарды да башка өлкөгө алып кетиш үчүн андай кайрылуулар дагы анан арыздарды ошол элдерде жаздырып алып турам да. Биз барган учур министрдин жарандарды кабыл ала турган күнү эмес экен. Бирок алыстан келген адамдарга убакыт бөлүп атайын жолугуп жаткан. Кайрылгандар Залкар жазуучунун кичи мекениндеги Чыңгыз Ордо комплекси эртерээк курулса деп тилек кылып жатышат. Биздин орчундуу ошо Чыңгыз Ордо комплекс 2018 жылы иш башталган. Бул биринчи маселе, анан дагы эки маселебиз бар, ал министрге тиешелүү. Азыр министрлик менен такташып атабыз, будан арыда 100 жылдыкка чейин кандай иштер болот. Кабыл алууш тоскоолдуксуз эле жок деп атабы? Бияка ыраазычылык айтсак болот, биз күтүүсүздөн эле айтпай эле келгенбиз. Тиги Айтматов районунан, Шекер айылынан. График билбей эле келген. Билбей эле. Анан шыр эле келип туруп берге билдирүү берсек, макул алыстан келсе кабыл алалы деп туруп жакшы кабыл алышат. Баардык мекемелер жарандардын кайрылууларын канааттандырып жатат дегенге болбойт. Ички иштер министрлигинин алдында министрдин, анын орун басарларынын кабыл алуусунда боло албай жаткан жарандарды жолуктурдук. Зам министр, министрдин өзүнө жолуп, зам министрге кирейин деп атам. Бир жыл болду. Бир жыл. Кире албайм. Такыр. Эмнеге? Мына мен өзүм бир нече жолу чалып кабыл алгыла деп дагы суранганбыз. Мына азыр мына туш келип атат бул киши. Ушул эле эки үйдүн ортосунда жүргөндөй сезип атам мен. Коомдук кабылдамадан киши үзүлбөйт. Кайрылган жарандардын бири Октябрь райондук ички иштер башкармалыгына нааразы экен. В Октябрьском УВД ответов добиться невозможно. То есть узнаем только через прокуратуру. Вы сейчас хотите пожаловаться на Октябрьское УВД? Ну и в том числе на следователя МВД. И в том числе на действия следователя МВД. Бул маселе боюнча министрликтин коомдук кабылдамасы Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы менен байланышты. Жетекчинин маанайы жокпу же башка себеп болдубу? Айтор өктөм жооп берип жатты. Вот она пришла жаловаться. Как раз мына Лемс отурат. Мына как раз проверка менен келди, мына азыр снимают съемка менен, мына. Тиякта. Пожалуйста, көрүп атасыз да? Вот у нас. Как есть на нем? Уручает его сейчас, он на Киргизии. Вот у меня здесь сидит проверяющий из администрации президента. Коомдук кабылдаманын кызматкери сизди чакырып атат, келип туруп, Ошпонду жеке кабыл алып туруп, мен талап кылдым азыр президенттин администрациясына. Толук маалыматты бизге бериңиз деп бир эки күн ичинде. Жакшы болсун. Экиси да вызов. Ошо сизди күтөм. Байланышсын. Мунаштырып койдум. Мен вопросун карап кечиребиз. Райондук милициянын башчысы коомдук кабылдамада бизге жолуккан жарандын алдамчылык боюнча кайрылуусунун негизинде козголгон иш кылмыштын курамы жок деген негизде кыскарганын билдирүүдө. Айтымында бул чечимди прокуратурада туура көргөн. Жетекчи кызматтагылары келген жарандарды кабыл алып, арыз муңун угууга милдеттендирилди. В рабочем порядке бул кишини кабыл алыңыздар азыр. Мен жарандарды да кабыл алыңыздар следствие эмеси боюнча. Анан сиздер мага бизге администрацияга эки жаран боюнча азыркы фактылар боюнча. Да, вот. Толук маалымат. Күтүүсүз текшерүү билим берүү жана илим министрлигинде да жүргүзүлдү. Коомдук кабылдамасы мына мындай кагаздарды чаптап койгон эми ушундай жакшынакай ремонт болгон жерде ушуну бир
деңгээлинде көтөрүп көрсөтүлө болмок да. Майда майда шрифт менен жазылып, бул жараң келип анда ачкы менен же көз айнек менен окуш керек, жакшы көрбөгөндөр бар дегендей жүрүңүздөр. Министрликтин имараты оңдоп түзүлгөн. Аны менен бирге коомдук кабылдамасынын да абалы өзгөргөн экен. Бирок кызматкердин адистик багытына байланыштуу маселе бар. Кызматкер бул техникалык кызматкер. Бул жерде негизги талаптар боюнча мамлекеттик кызматкер бирге жумуш алып барыш керек, кызматын алып барыш керек. Бул маселе да бул министрликте чечиле элек. Билим берүү жана илим министрлиги жарандар эң көп кайрылган мекеме. 2023 жылы 30 миңге жакын кайрылуу болгон. Министрлик алардын баарына жооптор берилгенин билдирүүдө. Көпчүлүгү балдарды мектепке, бала бакчага киргизүү маселелерине байланыштуу. Азыр бүгүн күнгө канча кайрылууну каттоодон өткөрсөңүздөр, ачсаңыздар. 5 февралга карата министрликке келген каттардын саны 1,5 сааттын ичинде азыр прямой бизге түшө турган кат 3 түштү. А администрация президентадан уже 5 кат келди. 5 жок, а силерге тикелей келген. Тикелей 3 келди азыр. 3. Бир айдын ичинде 413 кат. Бул көп келген кайрылуулар, өтө көп кайрылган министрликтердин бири. Анткени бирде талуулуу маселелер абдан көп. Министрликте иштеген кызматкерлердин балдары үчүн мекеменин ичинде атайын бөлмө ачылып жатат. Ал бала менен келген жарандар үчүн да кызмат кылат. Бир киши иштейт да, мисалы үчүн тарбиячы сыяктуучу, ал волонтер катары, анан бизде бирде камералар коюлат, азыр ошон үчүн ачыла элек да, камералык көзөмөл кылабыз. Архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинде жетекчилердин жарандарды кабыл ала турган күнү, убакыт сааты экран аркылуу көрсөтүлүп турат экен. Мекеменин биринчи кабатынан нааразы адамдарды жолуктурдук. Жарандардын маалыматтын баары майда шрифт менен жазылып, недоступный местага илинген. Жараң киргенде бакыйган тамгалар менен моундай адамдарда проблема болбош керек. Карган адам свет вот это падает и көрүнбөйт, даже после фотографии. Тартылганыңыздан кийин көрүнбөйт. Көрүнбөй жатат, поэтому это давно проблема. Мы говорим, но пока не решено. 4000 түтүн, 3000 эл тамчы суу ичип отурабыз. Канчан жол келип атасыз бияка? 7-8 жолду келдим. Бир да жолго болгон жокпу эч ким? Жок, мурункусунда жанагы Орунтайым деп кабыл алып, анан кийин Жыргал деген эмне сатылган, анысы ошо таптагы телефон менен салсам окшен албайт. Кайрылган жарандын маселеси чечилип, элеттеги таза суу үчүн каражат бөлүп берилген экен. Жаз мезгилинин алды менен иш жанданат. Болгону бул маалыматты кайрылган адамга түшүндүрүп коюу жетиштүү болмок. Аксакалды күндө келтирбей, анда ошо замыңыз кабыл алып туруп айтып койсо болмок да. 4 миллион чечилип атат. Кара суудагы которулду эле акчасы. Таза суудагы бар? Кара суу, кара көл дейт. Кара көлдө 5 миллион. 5 миллион. 5 миллион. Декабрда 5 миллион которулган. Жазылганында мага телефон чалган. Нурдан Кемелович киргенде Нурдан Кемелович мени чакырып туруп чечип бергиле деген. Ошондо Нурдан Кемелович тапшырма бергенде биз Минфинге чалып атып 5 миллионду карап бергенбиз. Канча акча которулган ошонун баарын азыр көрсөтүп берем. Тиги кишини да чогуу ала керек эле ошондон именно акча которулган деп туруп көрсөтүп берем. Юстиция министрлигинин мурда да текшергенбиз. Бирде мындай өзгөчө мыйзамдын бузуулары болгон эмес. Биз мурунку текшерүүдө кыргызча мамлекеттик тилде тактамалар, маалымат тактамалары жок болчу. Мына азыр булар четтетилиптир. Ушундай жазылыш керек э баары. Мына графики, бул график мисалы үчүн байет, министр жума сайын пятница деп атат. Жума сайын сааты 3-тен 4-кө чейин деп жазылып турат. Так көрсөтүлгөн да, мына министрдин орун басары Орозов дейт. Юстиция министрлигинде илинген тактадагы маалыматтар так даана көрсөтүлгөнү мекемеге болгон ишенимди пайда кылып жаткан. Бирок жарандар менен баарлашып көргөндөн кийин оюбуз өзгөрдү. Меня не пускают. У нас очень, знаете, такое резонансное дело по государственному нотариусу. Меня зовут Ярослав. Ярослав, да. Фамилия ваша? Самойленко. Самойленко. Я есть гражданин Крымской Республики. Да. Вы обращались в течение года, обращаетесь? В течение года, да, сюда обращаюсь. Да. У меня есть также письменно письма. Вы писали? Да, мы также обращались на приемную, там же записано. Нет, а это вот, я так Нет. понял, это служба охраны, да? Это да. служба охраны? У них также записано, также записано в приемной у министра. По телефону с помощником Тимирланом, по-моему, его зовут, он сначала ссылался на то, что министр болеет, потом дальше, что он занят, и что он постоянно в командировках. Кто курирует нотариат, если там действительно там грубое нарушение закона, он, по его словам, это недопустимо. Это недопустимо, гражданин ходит, он заявляет, что официально на камеру заявляет, что в течение года он не может попасть в руководство Минюста. И знает по именам помощника руководства Тимирлана, вот, называет, да, телефон он называет, какие телефоны. Это недопустимо. Доложить в письменном виде на имя нашего начальника управления,
Азамат Кыргызбаевичу Осмонову, да, что письменно по нему, что принято, что сделано, и что если грубые нарушения, если закона есть, пускай даже комиссионно смотрит этот вопрос. А где принимают? Вообще, Булар, они странные люди какие-то, да? Да, недовольны обслуживанием, короче, грубят. Вообще, что за люди такие пошли? Стой, өткөнжумадан бери келүүлө документ тапшырып атабыз. Биз муну кылабыз, тигини кылабыз деп эле. Тияка бар, бул кабинетке бар деп эле. Өзүнчө эле мындай, булардын обслуживаниялары эмне деген обслуживание экенин билбейм. Буларды мындай эмне маселе боюнча чыгарып атасыз? Мен өзүмдү фирмамды перерегистрация кылып аткам. Бухгалтерман. А мен албай, бирөөнө чалсак тигил договорум туура эмес болуп калыптыр да. Анан çalsam bu jaqqa tüştep koy deyt. Bular bolsa qayra mintip ırgıp atat. Şu отношения bilbe. Görse başında biz suktanıp jatkan taqtadan ulam talaş jaralgan eken. Alar biyaqta oturuşçu. Adan ke prikaz çıkkandan bul Ну надо актуализировать. Вот это надо убрать. Ну анда албайсыңар банда. Мне заблуждение киргизип атасың. Кийинки текшерүүгө алынган мекеме өзгөчө кырдаалдар министрлиги. Министрдин орун басары Шамырканов Урматбек Мусулинович деген полковник намындагы адам. Кызмат жетекчи саат 9'dan 12 чейин кабыл алышы керек. Жарандарды азыр 10'dan 32 мүнөт өттү. Азыр көрөбүз мына жарандарда доступ буякада жок да. Мисалы үчүн келип түз кире албайт. Бул режимный объект болгон. Биз суранганбыз. Сыртынан ачып бергиле жарандар мындай тоскоолдуксуз кирсин депчи. Жарандар кабыл алууга жазыла турган бөлмөдө атайын адиси отурат. Бирок жетекчилер менен жеке жолугуу үчүн келгендер аз экен. Көпчүлүк телефон аркылуу байланышка чыгат. Киши жок болсо деле отурабыз. Анан көбүнчө бизде тиги телефон аркылуу чалып кайрылышат түн ичинде болсо делечи. Анан түнкүсүн болсо деле жооп беребиз. Бизде оперативный штаб бар да, түнкү звонокторго. Бизде кандай болсо да, 3'te болсо деле, 12'de болсо деле жооп беребиз. Кабылдамаган мына кайсы жерден кайсы киши келди, кайсы жерге өттү, кайсы жерге кетти мына кейбирөө. Бардыгы турган эмеси бар мына видео. Мен өзүм лично көрүп президенттин администрациясы менен кырдаалдык борбор менен туташтырылат. Азыр мына санарип деп ушул системага бүт мамлекеттин жалпы мамлекеттик органдардын баардыгы өтүп атат. Бул видео көзөмөлдү биз буюрса областтардын ыйгарым укуктуу аппараттары менен да туташтырабыз жана ар бир райондун акимчилиги да туташтырылат. Ошондо жарандарды ким кандай кабыл алып атат, кандай көйгөйлөр менен келип атат, биз анын баарын ушу мониторинг анализдеп турушун бизге бул өтө маанилүү нерсе да. Ошондуктан 1-мартка чейин азыр министрликтерге тапшырма бергенбиз, берилген жетекчилик тарабынан буюрса ал ишке ашып калса, андан кийин биз уже балким бияка келиштин кажети жок болуп калат. Биз ошол көзөмөл аркылуу ошол жерден көзөмөлдөп турабыз. Жарандарды кандай кабыл алып атат, иштер кандай болуп аткан. Андан кийин область райондорго түшүрүлөт. Мунун баардыгы ошондо бир тутум болот да, республика боюнча тутум болуп. Бизге ошо анализдегенге, мониторинг кылганга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлөт. Саламаттык сактоо министрине же анын орун басарларына жолугуп, жардам алуу үчүн ар күн сайын 10 жаран кайрылат. Ден соолук бул оюнчук эмес, баары олуттуу маселе менен келет. Арасында шыпаа табам деп илдетти, дарыгердин айынан күчөтүп алдым дегендер да бар. У меня было 7,5, но мне подняли за 10 дней, подняли... Из-за глюкозы? Да, они мне назначили глюкозу, там 40% или сколько. И теперь вы пришли министру пожаловаться на действия врачей? Да, конечно, действия врачей. Министры саат 5'те кабыл алат деп графикда турат, но ал кишинин... шартка байланыштуу жогорку кеңешке кетти деп атат. Ошого жараша берги анда бир орун басары түшүш керек болчу министрдин орун басарлары. Эгер ал жок болсо башкармалыктын начальниги түшүш керек болчу. Мына фойеде элдер жыйналып турат, арызданып атышат. Министрге кире албай жүрөбүз, киребиз, качан киребиз дешип. Азыр болсо берди дарылоо башкармалыгынын адиси кабыл алып атат. Текшерүү келди деген кабар берилгенби же кайрылгандарга эми убакыт табылдыбы? Айтор министрдин биринчи орун басары жарандар менен жолугушууга баш бакты. Министрдин статусу ушунчалык болгондон кийин кабыл алат дегенде хотя бы управление башкармалыктын начальниги келип түшүп кабыл алса болмок да? Жок, бул жер мен да ошо башкармалыктын башчысы менмин. Биз медрадыш өчөкөбүз, шаардын коллегиясына чогулдукуна чогуу келдик азыр. Келип эле пальтобузду чечип эле кайда чыгып келдик. Түшүнүп атам да. Бирок эми бул маанилүү иш чара да, планга кирген да. Бизде да 2 заместитель бар да, бир заместителибиз боюнча командир экөөдөн командировка кетти. Бир заместитель боюнча мына официалдык делегация менен премьер министр менен Турция кетти. Анда бул жарандарды
заблуждение кылып күттүрбөй, анда кандай башка күнгө назначение кылып келиңиздер деп чалып иш алып барыш керек болчу. Телефондор бар азыркы учурда. Чогулгандардын арасында жакынында бөйрөгүн бергиси келген, онкологиялык оорудан жабыркаган, айтор жүрөгү өйгөн, өмүргө тете маселе менен кайрылгандар. Алар жетекчилер тарабынан кабыл алына баштады. Министрдин кабылдамасы менен алып азыр албай атат. Эгерде жараны азыр саат 2:00 келсе, кандай түшүнүк алыш керек, кандай маалымат алыш керек? Азыр анда башка номерлерге чалып көрөлү министрликтен. Кийинки күтүүсүз текшерүү Тышкы иштер министрлигинде жүргүзүлдү. Тышкы иштер министрлигинин 3-чү телефонуна чалып атабыз. Биринчи министрдин кабылдамасы, биринчи кабыл алып укпай кайра коюп коюп, экинчисинде жооп берген жок. Экинчисинде жарандар менен иштеген кызматкердин телефонун алган жок. Үчүнчүсү мына ишеним телефонунда жооп берип атат. Саат 2:00 график башталып, 2:00 башталат деп такта делинип турат. Анда убакытты текке кетирбей чет элде жүргөн кыргызстандык жарандардын түзүү линиясына иштейт экен, иштебейт экен азыр көрөлү. Ал да бул жердеги бул сайтта жайгашкан Тышкы иштер министрлигинин расмий порталында ушул номер көрсөтүлүп турат. Кыргыз Республикасынын чет жерде жүргөн жарандар үчүн түз ыкчам линия деп. Мына эгерде биздин жаран чет мамлекетте бир кандайдыр бир кырдаалга, оор кырдаалга туш келсе, жардам алуу үчүн же кеңеш алуу үчүн мына ушул номерге чалыш керек. Мына азыр саат Кыргызстандын саат боюнча 2:10 өттү. Мына бул телефон да иштебейт. Бул 4-чү телефон чалып атабыз. 4-чү телефон Тышкы иштер министрлигинде бизге жооп берген жок. Тышкы иштер министрлигине кайрылгандардын көпчүлүгү чет жерде жүргөн кыргызстандыктар же Кыргызстандагы чет элдик жарандар. Кайрылган жаран Тышкы иштер министрлигинин аягына чыккан окончательный жоопту алыш керек силерден. Анан кийин бул документ жабылат. Ушу звонок болсо курулай болгон жок да мына атайын мамлекет министрлиги ачып атат. Жарандарга биз жардам көрсөтөлү. Телефон менен кайрылганда мындай деп түшүндүрө эмеске, биз сразу эле баягы жоопту беребиз, түшүндүрөбүз. Түшүндүм э анан. Түшүнүмөн берип эле сразу ушул вопросту чечебиз. Чечкенге аракет кылабыз да. Визовый вопрос болсо, визанын кандай алышын же узартысын же баягы акчасын төлөгөнүн баарын түшүндүрүп айтат. Эгерде кызматкер ал тараптан маалымат жок болсо, силер башка башкармалыкка тиешелүү багыттарды берип, телефонун берип ошентсиңер. А көзөмөл силерде калыш керек, аяк эмне менен бүттү деп ошону каттоодон өткөрүп, силер учеттун баарын силер аягына чейин чыгарышыңыздар керек. Министрге жазабыз, министр сөзсүз баарын кабыл алат, анан вопросторду чечкенге аракет кылат да. Министр эми бекитип бериптир, графигин коюп бериптир, а калганын баарын аткарылышы төмөнкү деңгээлдеги ылдыйкы кызматкерлердин ушу иш функциясына кирет да. Сөз болуп жаткан чет жердеги жарандар үчүн байланыш номерине WhatsApp аркылуу кайрылуу зарыл. Телефон, на который вы звонили, это, по-моему, WhatsApp линия. Да, это WhatsApp линия. Куда обращаются граждане, они пишут свои обращения и уже в письменном обращении департамент полиции. Тогда вам надо будет уточнить на портале написать. Это только WhatsApp обращение. WhatsApp деп скобкага алып коюп туруп, а мен деле жакшы түшүнгөн жокмун. Я понял, что только чалыш керек экен деп WhatsApp линия бакен. И желательно еще биркиндей телефон чалганга да мүмкүнчүлүк бериш керек да, потому что не каждый может там WhatsApp менен жазып, анан жооп күтүп, ал качан кылат дегендей. Ыкчам линияда өзүнүн аталышы эле ыкчам байланыш дегенди түшүндүрөт. Тышкы иштер министрлиги буга чейин текшерилген мекемелерден айырмаланып, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын укугун эске алган экен. Көзү азиздер үчүн өзүнчө маалымат тактасы коюлуп, Брайл арифиндеги жазуулары бар баракчалар илинген. Коляска менен чыкканга, түшүп чыкканга атайын пандус. Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги калктын аярлоо катмарына кам көрөт. Мындан улам анын кабылдамасында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын кирүүсүнө шарт түзүлгөн. Мамлекеттен жардам алгандар көп, андыктан кайрылгандар да аз эмес. Ош шаары менен онлайн өткөрүүнү уюштуруп атабыз. Региондордон, башка областтардан дагы баягы шартына жараша алыс болуп келе албай калгандарды онлайн кабыл алууну дагы өткөрөбүз да. Бизге эми көбүнчөсү күнүгө эле баягы жөлөк болуп, үй бүлө укмк жөлөк болуп менен келишет. Себеп дегенде баягы жарандарыбыз кээде өздөрүнүн баягы кирешесин жашырып, же болбосо жумушка жарактуу жолдошу болуп калса, алар баягы иштеп баягы официал түрдө иштебей мындай теневой экономика болуп калат да. Өзү баягы айтпай
иштеп жүргөндө биз түндү аркылуу ошол биздин кызматкерлер жер-жерлерде анын иштегенин канча айлык алып атканын түндү аркылуу эле билип алабыз да. А бирок ошол себептен баягы доходу көрүнүп калат да. Ошондо баягы үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун токтотушат да. Ошондо мен жөлөк пулун эмне токтотуп койду? Менин үчүн балдарыма ал башым керек дейт да. Бул жөлөк пул, жөлөк пул деген бул аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарына төлөнүш жөлөк пул да. Биздин жарандарыбыз кээде ошону түшүнбөй калат да. Балдарга сөзсүз түрдө төлөнүш керек деген эле маңызды келип атышат да. Көбүнчөсү ушул суроолор менен анан азыркы убакта өзүңүздөр билесиздер, биз мамлекеттик деңгээлде ошол сезондук 6 айлык жумуштарга жөнөтүп атабыз. Ошол суроолор менен абдан көп келип атышат. Текшерүүнүн соңку күнүндө мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу агенттигине баш бактык. Таң эрте кайрылганыбыз бекерден эмес. Себеби жетекчи жума күнү эртең менен саат 7:00 баштап жарандарды кабыл алары көрсөтүлгөн. Директор өзү бекиткен күн тартиби иштеп жатабы деп кызыгып көрдүк. Уруксат берсеңиз анда катышып. Ошо катышып. Агенттикке негизинен мамлекеттик кызматка орношкусу келгендер кайрылат. Биз барган учурда да дал ушул маселеге байланыштуу маек жүрүп жатыптыр. Жумуштар көбүрөөк болуп калат. Анан кийин совещание болуп калат, бөлөкчтөр чыгып калат. Анан кийин мындай терең жашлап, чтобы эч ким бизге мындай тоскоол болбош үчүн мен ушул 2 саат 7:00 деп койгом. 7:10 биз кабыл алабыз. Адамдар бар болсо. Барбыз. Анткени болсо биз атайын бияка элди эмече чакырбайбыз да. Мисалы бүгүн да мынакей 3-4 киши жазылыптыр. Алар болсо менки 8:30 чейин мен бүгүнкү күндө кабыл алам. Буюрса. Мына биз текшерүүдө көрдүк, көп министрликтерде 9:00 кийин график турат, 10:00, 11:00, 12:00 деп барсак жок, же болбосо графиги сакталбаган. Аларды сурасак жогорку кеңешке кетти, жыйналышка кетти, башка жака кетти, жумуш менен кетти деген бул курулай шылтоо деп ойлойм. Мына ишти билген адам саат эрте менен 7:00 баштап кабыл алды. Андан кийин өзүнүн мамлекеттик иштери менен өзү уже ишти баштап жүрөт. Коомдук кабылдамаларды иретке келтирип, ар бир жарандын кайрылуусун кароосуз калтырбоо президенттин тапшырмасы. Мамлекет башчысынын бул талабы аткарылган аткарылбаганы тыкыр көзөмөлгө алынат. Күтүүсүз текшерүүлөр коомдук кабылдамалар менен эле чектелбейт. Буга чейин ар тармактарда иш алып барылганын чагылдырганбыз. Анын негизинде тиешелүү чечимдер кабыл алынган. Текшерип барган кызматкерлер да тыкыр көзөмөлдө болушат. Бул үчүн атайын камераны көтөрүп жүрүүгө милдеттендирилишкен. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Бекчан Токтосунов, Алатоо 24.